Президент Садыр Жапаров Италиянын Министрлер кеңешинин төрайымы Джорджа Мелони менен сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, анын жыйынтыгы боюнча биргелешкен билдирүү кабыл алынды. Мындан тышкары, бир катар документтерге кол коюлду. Кыргызстан менен Италиянын ортосундагы экстрадициялоо жөнүндө макулдашуу. Кыргызстан менен Италиянын ортосундагы соттолгондорду өткөрүп берүү жөнүндө макулдашуу. Кыргызстандын Министрлер Кабинети менен Италия өкмөтүнүн ортосундагы аудио визуалдык продукцияны биргелешип чыгаруу жөнүндө макулдашуу. Кыргызстан менен Италиянын юстиция министрликтеринин ортосундагы кызматташуу жөнүндө меморандум.